Саламатсыздарбы! Ушул видео кайрылуумду кунт коюп угуп койсоңуздар, өзгөчө мына ушул комментарий калтырып, бирок менден жооп ала албай жаткандар. Чындыгында бүгүн физикалык дагы ар бир комментарийди окуп жана аларга жеткиликтүү жооп берүү мүмкүн эмес болуп турган мезгили. Себеп дегенде, эртеден кечке биз ушул алыскы Туркия мамлекети жана Россиядагы биздин мекендештер менен байланышып, дүң баасында дары дармектерди издеп, сатып алып аткан учурубуз. Менин кайрымдуулук ишим боюнча бир аз кичине маалымат бере кетсем, биз бул жердеги, Бишкектеги дары дармектерди сиздердин, элдердин акчасына чогултулган каражатка сатып алган жерибиз жок. Себеби биз өзүнүн дүң баасын таап алып жатабыз. Бүгүнкү күндө менин атыма жана ошондой эле кылып аткан иштериме каралоо иретинде ар кандай фейк аккаунттарды ачып алып, жаман маалыматтарды жазып, элди үгүттөп аткан инсандарга мен эмне демекчимин? Эч бир жакындарыңыздар оорубасын, ушул дары дармектерге муктаж болбоңуздар. Мен билем, муну ким кылып жатат. Мен ушул фармацевтика жаатында канча миңдеген лицензиясы бар ошол аптекаларга балким мындай конкурент болуп жатканым болушу дагы мүмкүн. Кандай десем, өз баасын дары дармектерди ачык айтып, мисалы үчүн, биз 5 күн мурун ошол эле Москвадан алган Цепофим дарыларына 745 000 рубльды үнөмдөп алдык. Эгерде биз Бишкекте элдин чогулган акчасына ала турган болсок, ал 1 миллион сом болмок. 1 миллион сомго 3000 ампула Цепофим алмакпыз. Ал эми Россиядагы мына ушул сонун биздин мекендештер, элим, жерим деп күйгөн жаштар ушул Нуркос Кубаттын Сбербанкына түшүп, менин баракчаман көрүп, ынтымакта чогулган акчага Нуркос өзү ошол дүң баасында 85 рубльдан дарыларды алып, 255 000ге 3000 ампуланы жөнөткөн. Жөнөткөн дагы бул оңой эмес, жолуна дагы 280-300 евронун тегерегинде кетет. Ал акчаларды биз эл сомго чогулган акчадан албай эле, өз каражатыбыздан төлөп жаткан мезгилибиз. Бүгүнкү күндө 5 миллионго эгерде биз кайрымдуулук, баягы чогулган бир сумманы топтоп алып, ошол эле акчага кайрымдуулук кылбастан, биз бүгүнкү күндө кайрымдуулук жасаган ишибиздин отчетунда 15 миллиондогон чыгымды чапчый турган отчет чыгып жатат. Демек, биз үнөмдөп алдык. Элдин берген 1 сомун 3 сом, 5 сом кылып, кайрымдуулук жасагандай кылып чоңойтуп, көбөйтүп берип аткан учурубуз. Бир эле дары дармекти аптекага барып сатып албастан, биз аны дүң баасында алып, бир дарынын акчасын беш дарыга жеткирип жаткан учурубуз. Ошондуктан кайрылуум, эгерде сиз кайрымдуулук менен бүгүнкү күндө иш алып барып жаткан болсоңуз, анда бааларына дагы көңүл бөлүп коюңуздар. Сиз костюмдарды 1200, 1600дөн алган дагы биздин ушул кайрымдуулук жаатындагы инсандарыбыз бар. Эми бирөөнүн акчасын баягы кайрымдуулукка коротуп, алардын атынан алып баруу бул оңой нерсе. Бирок арзанын таап, сапаттуусун таап, ошол пайдалуурагы көбүрөөк, баягы пайда көбүрөөк болсун деген инсандар аз болуп атат. Ошондуктан ар бириңиздер чын жүрөк менен жасаган ыктыярчылыгыңыздарга мен ийгилик каалаймын, ак жол каалаймын. Баардыгыбыздын максатыбыз ошол элге жардам берүү, бири бирибизге пайдалуу гана инсан болуу. Ак үйгө кирип болгон сөздү ачык айтканыбыз менен биз бүгүнкү күндө дагы ал жак менен иш алып барып, улам өзүбүздүн айткан сөзүбүз жолдо калбасын, ошол ак үйдүн жетинчи кабатындагы отурган жерибизде калбасын деп, уламдан улам запрос жөнөтүп, эмне болду биздин дары дармек боюнча, качан Кыргызстанга гумпомощь келет, гумпомощька келген донорлор кайсыл жакта деп, бүгүн баардык отчетун ковид боюнча алдык. Жакынкы арада ушул коомдук биринчи каналдарда жана ошондой эле Инстаграм, соцсеттердин баардыгында бул маалымат отчету менен тарайт экен. Биз көрдүк, биз азыр аны сөз менен сиздерге жеткирип бере албайбыз, канчасы бир каражаты медикаменттер менен, канчасы экономикага, канчасы дагы бериле элек экенин көрдүк. Айтарым, эрте жыйынтык чыгарбаңыздар, өзүңүздөрдү аяп, ден соолугуңуздарды аяңыздар. Бүгүнкү күндө ушул дары дармек боюнча мен бир гана фармацевтикада иштеген инсандардын куйругун баспастан, мен ошол доктурлардын, ушул фармацевтика бизнеси бар доктурлардын да куйругун басып алдым. Тилекке каршы, бул доктурлар бар дарыларын жок деп эле складтарын ачкычка бекитип, элге бекер дары дармек бербей жаткандары бар. Ошолорду биз контролго алып. чыгарып, ошолордун ачык жүзүн анык биздин душмандарды көрсөтүш үчүн баардыгыңыздарга суранарым: видеого тартыңыздар, сүрөткө тартыңыздар. Кайсыл доктур бекер дары дармекти биз бергенде бербей жатат, кайсыл ошол доктурдун кандай фармацевтика жаатында бизнеси бар? Себеп дегенде, биз дары дармектерди бүгүн келген эле ыктыярчыларга, келген эле адамдарга бербестен, биз ошол аймактарда, райондордо канча дары дармек бүгүнкү күндө складта бар жана ошондой эле канча кычкылтек бар, канча ИВЛ аппараттары бар экенин бизге мынакей список менен берилди. Биз ушуларды деген сиздер менен, эл менен биргеликте текшеребиз. Биз эч кандай биздин ажообузга кирип, ал тарапка өтүп кеткен жерибиз жок. Биз ал жактан дагы ушундай стресс менен, ушундай бир башкача бир мындай толкундануу, коркунуч сезимдери менен кирип, бул жака келип, бул жерден сиздерден дагы жаман сөздөрдү угуп, орто жолдо эки жактан тең жанчылып аткан мезгилибиз. Ошондуктан келиңиздер, баардыгыбыз бири бирибизге жардам берелик. Бул жерде сиздер көргөндөй, 21-июлга карата чыгарылган отчеттор: Баткен районунда дейт, Баткен облусу боюнча 117 044 жаран бар экен. Аларга 11 ИВЛ аппараты жана кислород концентратору 51 даана экен. Могу дааналардын баардыгы чынбы, чындыкка жататпы же ушунча ИВЛ аппарат менен концентратор жетишпейтпи бүгүнкү күндө? Ошолорго көз жүгүртүп, жетишпей жатса, эмне үчүн алар коюлбай жатат, эмне үчүн элдер колдонулбай жатат? Ошолорду анонимдик түрдө болсо дагы, видео, фото түрүндө болсо дагы бизге жардам берүүңүздөрдү өтүнөмүн. Бул жерде караңыздар, ошол эле Ысык Ата району боюнча жети ИВЛ аппараты, 91 концентратор бар экен. Бул чындыкпы, бул чынбы, жокпу? Ошон үчүн, ыктыярчылар, булар баардыгыңыздар жаным деп, ошол Кыргызстан үчүн жаным деп ооруп аткан инсандарга жардам бергиси келген адамдардын баардыгы бүгүнкү күндө ыктыярчы. Ошондой эле бүгүнкү күндө ковид боюнча баардык мынакей маалыматтар, иштөө боюнча бизге маалым болгон нерселерди сиздерге төкпөй чачпай албетте биз бөлүшөбүз. Сиздерден суранычым, эч кандай негативдерди бири бирибизге жазбастан, эч кандай баягы өзүңүздөрдү дагы негатив менен башыңыздарды, көкүрөгүңүздөрдү толтурбастан, болгону гана ооруп аткан инсанга кол сунуп жардам бергенге баардыгыңыздарды чакырамын. Бул күндөр дагы өтөт, баардыгыбыз өзүбүздүн кесибибиз менен эле иштейлик. Мен сиздер үчүн ырдагым келет, мен Бактылуу айым реалити долбоорун алып баргым келет. Мен өзүмдүн кыялымды гана аткарган жөн гана пендемин, жөн гана үч кызымдын бактысы үчүн күрөшүп, ошолордун келечегин түзгөн гана энемин. Менден эч бир душманды көрбөңүздөр. Ак үйгө кирип алып, тиги тараптагы сөздөрдүн баарын сүйлөп атат деп ойлобоңуздар. Баардык жасап жаткан нерсе бул балдарыбыздын келечеги үчүн, бул элибиздин аман эсен калышы үчүн, элибизди сактап калыш үчүн. Баардыгыңыздарга суранам. Бүгүн түндө сонун гумпомощь келет экен. Менин суранычым четте калган жок. Ошол гумпомощтун баарын алганда дагы дары дармектерди жөн эле ооруканаларга бербестен, жөн эле өздөрүнүн фармацевтикасы бар доктурларга бербестен, алардын анык жүзүн элге көрсөтүп туруп, туура таратууга сиздер бизге жардам беришиңиздер керек. Баардыгыңыздардан өтүнөмүн, анонимдик түрдө видео, фото, ачык сөзүңүздү мына ушул видеонун астындагы WhatsAppка жибериңиз. Сиздердин коопсуздугуңуздарга биз дагы кепилдик беребиз. Биз дагы бүгүнкү күндө мына ушундай шылуундар менен, кымбат баада дары саткан, кымбат баада концентраторлор менен, пульсоксиметрлерди сатып аткан инсандар менен күрөшүп жаткан учурубуз. Келиңиздер, баардыгыбыз бири бирибизге жардам берелик, негативге жол жок.